жиналышына чоң даярдык көргөн жетекчилер. Эмерге эчиптин формасын кий. Манас аэропортунун жетекчиси Манас мырзага эң көп берилген суроо. Өтө популярный суроо болуп атат азыр. Тартип сакчыларына таамай тебилген топ. Черчилдин тилинде чечен сүйлөгөн окуучулар. They're so funny and they taught us how to speak. Акылмандар менен Ажонун эксперименти. Мен дагы өрчөп койсом болобу? Ишкерлерди колдоо өлкөнүн ийгилиги. Өлкө экономикасына салым кошом деген ишкерлерге ар тараптан колдоо көрсөтүп келатабыз. Ири долбоорлор илгерилеген Кыргызстан. Асман шаары салына баштайт. Балыкчыдан Макмалды көздөй темир жол салынып баратат. Түндүк түштүк жолу ачылат.